Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандар, урматтуу мекендештер! Мына бүгүн «Жакшылыкка бир кадам» коомдук фонду түзүлгөнүнөн максат кайрымдуу мекендештерибиз менен муктаж мекендештерибиздин ортосунда бир татыктуу көпүрө болуу максатында түзүлүп, мына азыркы күндө кайрымдуулук иштери өзүнүн нугунда, өзүнүн жолунда жүрүп жатат. Мына, урматтуу мекендештер, мына сиздер бизге аманат кылып 5 сомдон сомдон жыйнап берген каражаттарыңыздар азыр бул жердеги Бекмамат байкебиздин ушул боорун цирроз оорусу менен жабыркаган агабыз азыркы күндөгү 25 000 АКШ доллары, дагы аз гана каражаты калды. Ошону иншалла мына элге жеткирип, элге айтып деп, мына азыр сиздерден жыйналган каражатты ушу элдин аманатын ушу өзүнүн даректерине жеткирүү максатында азыр ушул Бекмамат байкебиздин үйүнө келдик. Азыр ушу ал акыбалын билгенче, ушу сиздердин бизге кошкон салымыңыздар, ушу бизге аманат кылып берген. Мына, урматтуу мекендештер, Абидуллаева Бекмамат байкебизден марафондон түшкөн каражат. 7 күн ушул байкебизге каражат жыйналыптыр. Биринчи күнү 6700 сом түшүптүр, экинчи күнү 5600 сом, үчүнчү күнү 4331 сом, төртүнчү күнү 10 485 сом түшүптүр, бешинчи күнү 8523 сом түшүптүр, алтынчы күнү 4860 сом түшүптүр, жетинчи күнү 7800 сом түшүптүр. Ушунун баары биригип азыркы 48 299 сом болуптур. Урматтуу мекендештер, мына ушу 48 000, мына тыйындары менен 48 290 сомду мына азыр ушул Бекмамат байкенин өзүнүн дарегине жеткиребиз, иншалла. Мына, Бекмамат байке, мына ушул кайрымдуу мекендештерибиз менен муктаж мекендештерибиздин ортосунда бир татыктуу көпүрө болуп берсек деген максатта мына фонд түзүлүп, азыркы бул фонддун түзүлгөнүнө 6 айдын гана жүзү болду. Бирок ошого карабастан ушул элге кайрылуу жасап, ушу сиздердин үнүңүздөрдү элдерге жеткирип, элден каражат жыйнап, мына азыркы күндө ушу Алланын, бир гана Алланын ыраазычылыгын табуу максатында иштерибизди жүргүзүп келебиз. Бекмамат байке, мына ушу элден түшкөн каражат ушу сиздин өзүңүзгө өткөрүлүп берели деп бул жактан апаңыз кайрылган болчу бизге. Ушундай балам ооруп атат, кантип жардам бере аласыздар дегенде, биз сразу эле киришип, ушул плакаттарыңыздарды чыгарып, мына балдар ыктыярчы, ушуларга да Алла ыраазы болсун, ушу суукту суук деп, ысыкты ысык деп, иншалла, ушу аракет кылып, ушу каражатты таап беришти. Иншалла, мына ушу өзүңүздүн колуңузга тапшырып коюуга эме кылам. Бул жакта тыйындар. Алла ыраазы болсун, балам. Оорубагыла, мына ушинтип элдин керегине жараган эле балдардан боло бергиле. Силер бизге жардам берсеңер, силерге Алла Таалам берсин. Эч качан оорубагыла, эки дүйнө кем болбогула, балам. Ушу кайрымдуулук жасаган эл журтка дагы рахмат. Мына ушу менин мына эме Рашид балама дагы рахмат, айланайын. Сенин эмең менен иштейт экен, бутуна иши кирип кетсе дагы жатпай жүгүрүп жүрүп иштеди. Алла ыраазы болсун, балам. Балдарыңардын күнүн күчүн көргүлө, оорубагыла эч убакта. Мына ушундай оору менен эч убакта оорубасын. Ата энелерге дагы рахмат, ушундай кылып уюштурган силерге. Алла ыраазы болсун, балам. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу ушу кайрымдуу элим, сиздердин ушу 5 сомдоп, 10 сомдоп кошуп аткан ушу кайрымдуулукка кошкон салымыңыздардын себебинен азыркы учурда ушу ооруп аткан Бекмамат агабыз алыскы өлкө Индияга кетип атат, операция болгон. Ошол Аллахтын буйругу менен операцияга кетип атат. Ошол жактан бир аз тынч аман чыгып алсын деген максатта ошо «Жакшылыкка бир кадам» коомдук кайрымдуулук фондунун жаштары уюшуп марафон өткөрүп бергенбиз. Ошол марафондон түшкөн каражатты ошо азыркы күндө өз аракеттерине жумшап, колунан келген аракетти кылып, баласынын ден соолугу үчүн аракет кылып аткан апасына тапшыралы деген максатта ушул видеону тартып атабыз. Бул жакта түшкөн акчанын суммасы общий 10 221 сом болуптур. Ушул акчаны элдин аманатын өз дарегине жеткирели деген максатта ошо апасына тапшырып атабыз. Ошо 5 сомдо, 10 сомдо кошуп аткан кайрымдуулугуңуздарга Алла ыраазы болсун деген максатта сиздерге ыраазычылык билдиребиз. Алла ыраазы болсун, балдарым. Ушу эч качан кем болбогула, ушинтип элдин керегине жараган балдардан болуп жүрө бергиле. Эл журтума, кыргызстандыктарыма баардыгына Алла ыраазы болсун. Ушу кошкон салымыңыздарга Алла ыраазы болсун. Ушу балам дагы Индиядан жакшы, эсен аман жакшы болуп кайтсын эми. Омин. Оорубагыла, балам, бактылуу болгун, жакшы жубайга туш келген, эстүү, акылдуу, үй бүлөлүү болгун, балам. Эч качан оорубагыла, ошо биринчиден.